Ассалам алейкум, жаамат, арашан кой багуучулар! Бүгүнкү күндө Кара Балтадан, Панфиловка айылынан Нурбек деген жигиттин короосунан ушундай эки кочкор сатыкка чыгып турат. Могу кичинекейи 1 жаш 2 ай, ата жагы старик, эне жагы красавчик. Бою 85-86, кулак таза 20 кош, кулактын жатышы жакшы кош. А могу артында чоңу, узуну, бул Карзай бирдин тукумунан, энеси стариктин линиясынан, Гүлсары деген койдун козусу. Параметри: бою 96, кулак таза 20, башы казан. Үркүтүп койчу кичине. Дарегибиз Кара Балтада, туугандар. Машалла, төшкенин костяктары жакшы, чистота, цвет жакшы, узундугу жакшы. Мал алам дегендер чалыңыздар. Кара Балта, Панфиловка айылында. Бир аз нары тур. Разрез тери четкий, экөөнүкү тең. Так, 96, кулак 20, тигиники 86, кулак 20, 85, 86, кулак 20. Баа жагы чоң кочкордун, үркүтүп кой, чоң кочкордун бериле турган баасы 130 000 сом, 130 000 сом. Ал эми могу кичинекей кочкордун бериле турган баасы 50 000 сом, жеткиликтүү баа. Кыргызстандын баардык аймагына салып жиберебиз, атүгүл Казакстан, Өзбекстан, любой жака чыгарабыз. Карзай бир и эме, старик. Байланыш номери 0221 81 42 75. Туугандар, чала бересиздер. Нурбек аттуу жигит. Машалла, куйруктары четкий экөөнүкү тең.